Сузактын аты, улактын аты. Улакка ат издеген палбандар, мына ушул аттын маалыматын мен сиздерге азыр Бияка толуктап берейин. өтөйүн. Тарамадан алып чыгат. Ошо бир 5-6 жыл улакка барып, жазда айтпайт да. Улагы жакшыбы демек? Буга жакшы, жакшы. Жашы кандай аттын? Жакшы, быйыл 3 асы. 3 асы. Айгырычы? Айгыры жок. Айгыры жок. Кичинекейинен баштап эле өзү иштеп. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жалпы көк бөрү көрөрмандары, улакчы балбан агалар. Бүгүн мен сиздерге ушул сиздер көрүп турган күрөң ат тууралуу ат ээси берген маалыматтарды кыскача жеткирип өтөйүн. Бул күрөң ат азыркы учурда Ала Бука жергесинде турат экен. Жазда улактан кийин видеого ушул Жерге Тал айылында тартылып, ошол жерден интернеттен сатылган экен Ала Букага. Улуттук спорт Ютуб каналында бунун улагы дагы бар эле. Азыр мен тапсам, кыскача кошуп дагы өтөмүн. Аттын баасы 700 000 кеми бар экен. Буту, колу, ден соолугу, улагы баары жакшы дейт. Кызыккандар болсо, номер калтырдым, чалып байланышыңыздар.